Саламатсыздарбы? Саламатсыз, урматтуу менин. Агай. Эмне агай? Буякка жооп берип коюшта, элдер келди эле. Курулушта баягы эле. Главным архитектором все работы по выдаче разрешительных документов пока на неопределенный срок приостановлены. То есть никто пока разрешительных документов либо разрешений на само строительство еще не выдавали. Бүгүнкү күндө эч кандай мындай негизсиз эме жок, мындай агызысын алышкан башка документтер ал деп. Экинчи этаж кыласыңарбы? Жок, кантесиңер? Эми ал Кантип 6 метр болот, там нет, там парковая зона. Нет, эми азыркы күндө может жок болот. Жок, Жасалат. Картан алат. Эми ал ошол учур келгенде эми жазалып чыгат ал. Проект жазаш керек жок. Согласие соседпен эми мамиле да кошуна да. Урушпай. Мондай эметпейчи, чыр-чатакка келбей, мамиле эметпей, бузбай. Саламатсыздар, урматтуу Беспредел медиа порталынын көрүүчүлөрү, кызматыңыздарда Кайрат Кенжебаев. Биз бир 2 күн мурун Акунбаев көчөсүндөгү курулушка каршы чыккан жарандардын видеосун жарыяладык эле. Алар дагы ошондой эле фирманын өкүлдөрү Нур Имарат Курулуш деген компания 16 соток жерге 2-9 этажга үй салып атканын айтып чыкканбыз. Элдер ага нааразычылыгын билдирип каршы чыгууда. Мына ошол жагдайды билүү максатында кандай документтери бар экен, чын эле шаар кала бийлигинен уруксат алынганбы, архитектура эмне дейт деп Бишкек мэриясына келдик. Ошол жактагы жашаган жашоочулардын өкүлдөрү менен бирге. Азыр кирип, биргеликте суроолорубузду узатмакчыбыз. Кызыктын бара калды да, биз менен бирге болуңуздар. Биз азыр мэрияга келгенбиз. Незаконное строительство тууралуу келип, главный архитектор Горгада жолуп калдык. Ал бул жерге биздин суроо тууралуу келиптир. Анан бизге биздин жообубузга неме деди? Бул строительный компания АГЗдан башка эч согласование алган эмес строительствого, эч кандай юридический документтери жок деп түшүндүрдү бизди. Биз менен кантип салып атат алар? Алар сала элек, салып баштай элек. Анткени биз ызычуу салгандан кийин алар токтоп калышты. Азыр сатып алган адамдардан нааразы. Анткени алар күтүп атканда өздөрүнүн үйлөрүн сатып алып, качан булар баштайт деп алар дагы бир жагынан аларды тутуп атыптыр. Биз буларга ыңгайсыз болуп атабыз да анда. Ошол эмне архитектор эмне дейт? Мага келбей эле. Архитектор мага келбей эле жазылып алган жумушум анысы деле көп, мен сизге анысы эле жардам берип атам деди. Нур Имарат Курулушта эч кандай документи жок экен. Азыр АГЗдан башка эч бир согласованиясы жок экен. Аз дагы могу мэрияга кайрылдык эле биз. Азыр мэрияга кечээ атайын расмий кайрылганбыз. Ушул объект боюнча бизге жооп берсеңиздер деп, азыр ошол кабыл алып, бизге тиешелүү жооп бермекчи. Мен Нурлан Мусурманкуловичмин деди го. Шиберден просто. Азыр вице-мэр кабыл Ошол жерде парковбузду атайын куратып атышат. Саламатсыздарбы? Саламатсыз, урматтуу менин. Агай. Эмне агай? Буякка жооп берип коюшта, элдер келди эле. Курулушта баягы эле. Азыр берге кайрылдык эле, чыгып кирип кетти да кабылбай. Бул киши бизди көргөндө токтогусу келбей. Микрофону көрүп Бишкекте. Ошол жана атылат мен судьяца да. Это вот сейчас с ними, они против этих более, они отступили 5 метров от касат. Да, я видела. Да. Прям жолдун жээгинде турат да. Жолдо прям мындай. 12 буларына 7 микрорайондо ушуна курулуш объектисинде митинг чыккан го мурда, Ошол жактагы 5 этаж эски зданиялардын баары против чыгып атат. Сен мунун жанына туруп айт. Сен Жана ДСКнын жанына. Да. Вот Наргиза тут. Прокомментируйте эту ситуацию. Ну, что нам комментировать? В принципе, нам просто не устраивает, что у нас девятиэтажки. Потом у них самих проблемы. У них самих проблемы. Репутация у них не ахти. С ними судятся. Другие объекты? Другие объекты судятся с ними. Там проблем выше крыши, поэтому мы не самые крайние. Мы не можем быть самыми крайними, мы отстаиваем свою позицию, потому что мы там не одно десятилетие живем. Нас устраивает эта тишина, спокойствие, наша узкая дорожка, которая у нас ходит. У нас канализация слабенькая для таких высотных домов. Вода у нас сейчас с напряга, значит, потом вообще не будет воды. Парк наш вот так уже запустила нам мэрия Бесполива. Значит, они на нее надеются, на этот парк, скорее всего, потому что парк половину выруби, вот тебе стоянка, вот тебе еще один дом.
на нашей же территории, получается. То есть нас загоняют в полный угол. Мы, получается, на собственной территории мы никто, и звать нас никак. То есть к нам можно впритык построиться, через нас можно ездить. То есть, получается, если сейчас в этом доме, в этих домах у нас жило 4 семьи, теперь что, 200 семей? Вот в таком вот переулочке 3,5. 3,5 метра. У нас машины не разъезжаются. Да, мы видели же. Поэтому я не знаю, как их... И потом канализацию, водопровод, это все проводили жители за свои деньги. Да. За свои деньги. И теперь, когда все это проведено, все коммуникации у нас есть, у нас благоустроенные дома, все эти коммуникации понадобились вот стройкомпаниям. А скорее всего, вы не узнали, что у нас канализация теперь есть, можно вот только на нее поэтому. сесть. Но ведь это же все проводили жители за свои деньги. Келістер жақ. Нұрдан аке, бұлар еме? Бұлар жақын келсеңіз. Жақынырақ тұрыңыз. Жақынырақ жасаңыз, пожалуйста. Ахунбаев көшесінің тұрғындары да. Ахунбаев Симферопольский көшесіндегі тұрғындары. Ошол жерде кичинекей парк бар, билсеңиз. Ошол жерде парк бар. Анан ошол жерде азыр Нур имарат курулуш деген компания 4 участоктарды 16 соток. Ошол жерге 2,9 этажга куруп атыптыр да. Булардын үйлөрүнүн баарына притык. Мына ошого булар каршы чыгып атат. Баны видеосун чыгардык. Эми ошол бияка келдим, мэрияга документтери кандай эмне десе, бүгүн эртең менен Бишкек глав архитекторунун өкүлү келди дейт. Ал анда болсо документтердин да баарын азы кайсы документтен башка дедиңиз? АГЗдан башка согласование берилген Нет, я эмес. ему еще не давал согласование дать. Ну, давайте начнем с того момента, то, что этот земельный участок, она является частной собственностью. И какого-либо отношения к муниципалитету не имеет. Это во-первых. Во-вторых, по генеральному плану города Бишкек, который действует до 2025 года, там находится высокоплотный многоэтажный жилой район. И, соответственно, уже как бы надо смотреть объективно. В-третьих, что касается разрешительных документов. На сегодняшний день, насколько я сейчас получил информацию, там имеется только АГЗ. Других каких-либо разрешительных документов не было выдано. Кроме этого, вы, оказывается, вот жители данного района обращались в Бишкек глав архитектуры касательно данного дома. И в связи с этим главным архитектором все работы по выдаче разрешительных документов пока на неопределенный срок приостановлены. То есть для полного разбирательства и для полного решения вопроса жителей. В связи с этим на сегодняшний день каких-либо строительств, либо работ по возведению данного жилого дома еще нету. В реестре госстроя данный объект отсутствует. То есть никто пока разрешительных документов, либо разрешений на само строительство еще не выдавали, получается. Ну вы ответьте нам, пожалуйста, они должны брать согласие соседей или нет? Я вам еще раз хочу подчеркнуть то, что данный земельный участок, она является частной собственностью. Имеются государственный акт о праве частной собственности. И каких-либо отношений к муниципалитету она не имеет. То есть мы не имеем права вмешиваться в личные дела наших горожан. То есть это таким же образом, то, что если мы будем вмешиваться в ваши же, так скажем, земельные участки, если вы там свой дом будете обновлять, либо строить новый дом, мы же к вам же не заходим же, правильно? И исходя из этого мы должны именно учитывать в первую очередь конституционные права данных горожан. Я добавлю еще, хочу сказать то, что на сегодняшний день, согласно действующего законодательства, согласие жителей либо других лиц строительные компании они не берут. Но в целом по городу идет такая политика, чтобы каких-либо разногласий не было, либо каких-либо, так скажем, конфликтных ситуаций не было, и избежать таких моментов. Мы практически в обязательном порядке даем указания строительным компаниям, чтобы они принесли нам, то есть негласно и как бы официально тоже принесли согласие тех же самых жителей близлежащих домов. И, исходя из этого, мы такую практику давно практикуем и стараемся, чтобы не возникали вот такие казусные моменты. Но по законодательству каких-либо таких требований у нас отсутствует. Ну, вы, значит, утверждаете, что наше согласие нужно, да?
для определения границ. Я не утверждаю, но я просто хочу вам дать Вы же разъяснение. строитель, да? Нет, я не строитель. Давайте вот начнем с того момента, то что, как я уже сказал, по требованиям законодательства брать согласие жителей близлежащих домов не нужно. Но при этом хочу сказать то, что чтобы не допускать таких казусных моментов, мы говорим, чтобы дополнительно брали согласие жителей. Понимаете, это не обязательной форме, но мы все равно как бы стараемся требовать и не нарушать права тех же горожан, которые живут рядом с такими объектами. Когда получается парк, который у нас находится в лесу и не поливается уже которое время, губится. Мы поняли, которая 12-этажка тоже пытается незаконно строиться, там уже как-то котлован роют. И их намек был о том, что этот парк будет в будущем их. И, по всей видимости... Ну, касательно парковых зон могу сказать то, что... Это все-таки муниципальная земля. Можно, да, я скажу. Касательно парковых зон, все парковые зоны на сегодняшний день находятся на балансе муниципалитета. И каких-либо разрешительных документов на передачу парковых зон под строительство у нас пока такого нету. И не будет. То есть мы идем по такой политике, чтобы сохранить все эти зеленые насаждения. Кроме этого, что касается полива, ну, за счет полива я не смогу ничего сказать, но в связи с тем, что в верхних районах у нас, так скажем, проблемы с водой, может быть, и такие проблемы вот именно возникнут при поливе. Но на сегодняшний день данная проблема решается, и, честно говоря, правильно будет, если на эти вопросы ответит курирующий вице-мэр Джеркал Джумадилович Шамралиевич. Ошондо айтып койсо, анткени баягы парк бар экен да. Курап калыптыр уже. Бир жыл ушул жылда жаз келгенде баштап 100 жолдо сугарылып. Курап баратат ошол жердечи. Кечөгүнү көрүп келдик өзү тартканда, эч кандай эме жок. Анан булардын ою ушундай болуп атат. Муну да атайын кууратып паркты. Не, ну мы пришли жаловаться. Да, ошол жерди дагы ушундай курулушка алып коеюн деп атат да булар. Жок, андай маселе жок. Бияктан эми сиз баягы кыргызча суроо берип атканыңыздан жаман көрбөйсүздөр. Кыргызча жооп берип коеюн. Бүгүнкү күндө ушул парктардын сугаруу маселеси бүгүнкү күндө аябай мындайча айтканда орчундуу турат. Бул эмне себептен? Ошол эле биздин бүгүнкү күндөгү орто алыш суу сактагычыбыздын баягы горизонту ылдыйлап кеткендигине байланыштуу. Мөңгүлөрдүн баягы аз кеч эригине байланыштуу болуп атат. Мындай маселени бүгүнкү күндө Бишкек шаарында бизде зеленый насаждение деп коебуз, баягы жашыл зоналарды полив кылган жерде баягы анча маселелер чыгып атат. Эми аны азыр чечүү ордундабыз. Анан эч кандай сиз айткандай жанагы кууратып туруп, аны жок кылып башка бирөөгө бере турган андай ой максаттар жок, жана андайга биз жол бербейбиз. Бул жагынан эч камсанабаса деле болот. Мындай маселелерни биз ордунан башынан баштап текшерип, бүт жанагы 1 жылдан бери мынакей парктарды ошондой эле кароосуз калган жерлердин баарын биз мамлекетке, муниципалитетке кайтарып, мамлекеттик госактыларын мэриянын атына алып, закреплять этип уже бүтүп калдык. Ошонун ичинде деле жанагы паркты эми карап көрүш керек. Аны азыр толук кандай маалымат бере албайм, бирок эгер сиздерге муктаж болсо, биз толук кандуу документтерин көрсөтүп, биз ошол жерди дагы сиздерге көрсөтүп бергенге дайынбыз. Эч маселеси жок. Анан бул Нур имарат курулуш боюнча эч кандай токтоп турат экен дейши. Азыркы учурда на сегодняшний день вот хочу сказать вот именно нашим горожанам, которые вот пришли сюда, то, что все работы были приостановлены. Еще, можно сказать, где-то неделю назад примерно. По моей информации, где-то неделю назад еще они были приостановлены. Каких-либо других разрешительных документов, кроме АГЗ, не выдавалось. Это все мы полностью проверим. И в случае выявления каких-либо нарушений и так далее, мы это все полностью будем отзывать. Да, у нас такие моменты по городу имеются, бывает. Мы не отрицаем и не хотим избежать какого-либо, так скажем, ответственности. Мы готовы нести ответственность, и все наши сотрудники, в том числе главный архитектор и я,
если выявятся такие-либо нарушения, мы готовы открыть перед законом. Но в любом случае хотим сказать то, что У нас канализацию мы за свой счет делали. А получается, они на нашу канализацию хотят. Вы об этом тоже подумайте. У нас трубы маленькие. То есть, если девятиэтажка хотя бы одна встанет, то у нас, простите, все фекалии оттуда польют. Касательно инженерных сетей, это все я вам так краткости объясню о том, что при получении разрешительного документа это все учитывается. Объемы учитываются, трубы, диаметр, это все полностью учитывается. И каких-либо вопросов в этой части не должно быть. Скажите, пожалуйста, у нас парковая зона, тротуаров нету, освещения нету. Дорога 3 метра. Дорога менее 3 метров, меньше 3 метров, да? Там 2 машины не разъедутся. В прошлый раз приехала большая такая вот, как типа фуры, да, для того, чтобы вывозить оттуда стройматериалы. Ту дорогу, которую мы сами, скидывались, прокладывали, они разворотили, пытались проехать, даже задели деревья, которые находятся в парке. За это тоже никто не понес ответственности. Они говорят, вы фиксируете, мы потом будем восстанавливать. Парк мы ухаживали своими силами. Сами нанимали еще рабочих, сами поливали, ведрами таскали. Полив одно дело, но нет освещения. Была детская площадка, ее тоже разворовали. Мы хотим, чтобы сохранилась вот эта инфраструктура, чтобы дети могли, вот, например, в этой семье 4 маленьких детей, им негде там играть. Сейчас, если начнется вот это строительство, то от грузовых машин не будет никакой безопасности, потому что не видно будет маленьких детей. Это мы все прекрасно понимаем. Касательно ширины дорожного полотна, этот вопрос необходимо изучить. То же самое у нас зачастую в городе такие проблемы, я сейчас не буду утверждать, но зачастую, когда маленькие переулки заезжаешь, проблемы возникают из-за того, что заборы наших же горожан, они вылезли на 2-3 метра на муниципальную землю. Вот у нас, слава богу, все нормально. Да. Нет, зачастую такие, можно, да, я до конца скажу, такие моменты бывают, но я сейчас не буду утверждать то, что там кто-то вылез или так далее, это все надо будет посмотреть. И надо понимать то, что эти все дороги были проложены еще в советское время, когда такого количества автомашин просто не существовало. И они просто были рассчитаны для того, чтобы там один раз в месяц какая-то машина заезжала и выезжала, и все. Что касается парковой зоны, я вам хочу еще раз сказать, то, что с поливом у нас имеются проблемы. Мы это признаем, и дай бог, в скором времени этот вопрос решится. А что касается освещения и уборки, это уже вам необходимо будет обратиться к курирующему заместителю мэра по вопросам ЖКХ. На эти вопросы я попросту не смогу ответить. Хорошо. И не хочу ввести вас в заблуждение. Хорошо. Можно я спрошу? Вот вы сказали, да, каждый имеет право строить у себя дома, что хочет, да? А мне кажется, вы ошибаетесь. Не каждый имеет право строить. Это частный сектор. 9 этажей. Нужно согласие соседей при изменении статуса. Насчет изменения статуса ответьте, пожалуйста. Касательно изменения статуса, я переправлю вас, это касательно генерального плана. Согласно генеральному плану, который был принят еще 25 лет назад, ваш район находится в высокоплотной многоэтажной жилой зоне. Этот генеральный план не мы рисовали, и мы попросту вынуждены на сегодняшний день идти по этому генеральному плану, который является практически законом для муниципалитета. Мы это все прекрасно должны понимать. Что касается того, что любой гражданин на своей земельном участке имеет право строить все, что угодно, только это согласно того же самого генерального плана и согласно разрешительных документов с архитектурой и так далее, всех государственных органов. Земельный участок, любой же, ваш земельный участок, его земельный участок, это частная собственность. Мы не имеем права туда входить. Возле одноэтажного дома можно построить девятиэтажный дом? Нет, я не говорю таким вот образом, но я вам объясняю сейчас. Это каким образом? Вы неправильно отвечаете, вы нас вводите в заблуждение. Мы вас в заблуждение не вводим. Я уже в своем начале слова сказал о том, что все работы сейчас на сегодняшний день приостановлены. Это, наверное, тоже чего-то значит.
Я вам объясняю то, что государственный акт о праве частной собственности, либо чей-то земельный участок, она защищается в первую очередь Конституцией Кыргызской Республики. Это право на частную собственность. Это само слово, что означает. Есть... Согласен, это ваше. Мы же туда не заходим. У нас 2 этажа, и с 9 этажа будут на нашу частную жизнь смотреть. Они будут... Это мен сизге ошону түшүндүрүп берип атам. И они не отступают. Я могу сказать следующее. То, что этот генеральный план был принят еще 25 лет назад практически. Это, можно сказать, 2/3 моей жизни, есть, да, грубо говоря. Можно я вам скажу? Если есть такой генеральный план, пусть скупают весь наш квартал. Весь наш квартал пусть скупают. Зачем они два дома скупили и нам такое это устраивают? Пусть скупают. Мы вам еще раз объясним. Я здесь не хочу конфликтовать и попрошу вас, пожалуйста, чуть-чуть успокоиться. Мы вам просто даем сейчас разъяснение. Понимаете? Меня удивляет, что строители компании не пытаются развивать регионы, не пытаются застраивать новые микрорайоны. Почему они хотят строить там 1 или 2 дома в частном секторе? Представляете, вот частный сектор, и там стоит одна высотка, куда столько будет съезжаться машин. Дороги, как вы говорите, не рассчитаны. Почему не обратиться, может быть, к главархитектуре, чтобы они просмотрели этот генплан? С учетом нынешних ситуаций. Генплан на сегодняшний день, мы этот вопросом уже давно задались. И на сегодняшний день мы проводим работу по принятию нового генерального плана, в котором будут и рассчитаны вот эти все вышеуказанные моменты. Но необходимо учесть то, что данные на сегодняшний день действующий генеральный план, она работает до 2025 года. Она практически является, можно сказать, законом, по которым мы должны соблюдать и не нарушать. Нас тоже правильно поймите. Мы не от того, что кому-то хотим навредить, а нам приходится на сегодняшний день расхлебывать те же самые проблемы, которые были приняты, можно сказать, 25 лет назад, да? Ну да. Вот это тоже надо правильно поймить. Что пожалуйста. эта компания еще судится в ней В Октябрьском районе. Салам алейкум, кандайсыз, жақсысыз? Мынакей азыр Нурдан мырза айтып атат, вице-мэр. Буякты билесиз да, Симферопольский Акунбаев көчөсү. Жакшы тааныйбыз бул жерлерди. Анан аябай Я вас перебью. У нас тоже правильно поймите, у нас тоже другие работы, дальнейший вопрос главного архитектора. Бияктан алдыңыздар суроолорду? Хорошо, договорились? Нет, насчет этого не ответили вы, судебного дела. Касательно судебных дел, это не в нашей компетенции, и мы не имеем права вмешиваться в чужие дела. Это все должно решаться судом, и в случае необходимости мы можем только подключиться в качестве третьего лица. Только и то по решению судебных органов. Рахмат. Я закрою его, хорошо? Нет. Урмат мырза, биякка келип койсоңуз, а? Азыр Нурдан Орунтаев өзү вице-мэр комментарий берди. Бул Нур имарат курулуштун азыркы күндө АГЗдан башка эч бир документи жок. Иштери токтотулду дейт. Азыр болсо башка архитектуранын жетекчиси келди. Азыр өзүнүн суроолорун бермекчибиз. Келсеңиз Урмат ага. Биякты билесиз. Бул элдер менен ошол жана курулушка каршы Нур имарат курулуш боюнча. Эмне болуп атат? Кандай негизде берилди? АГЗдан башка документтери жок турбайбы алардын? Пока элек бүгүнкү күндө. Жана иштери жүрүп атканчы? Же ал жөн тазалоо иштери болуп атабы? Эми ал курулушка даярдык иштерде заборун коюп, өзүнүн тазалоо иштерин жүрүп атса керек. Бирок бүгүнкү күндө эч кандай мындай негизсиз эме жок, мындай АГЗсын алышкан башка документтер ал элек Бишкек башка архитектор. Кечөө айтачыбы? Бизде бар документтер бар, бүт баарын алганбыз, бул көрсөткүлө дебесизби? 80% документ бүткүлө деп айтты. Көрсөткүлө дегиледи. Андай бизде мына бүгүнкү күндө АГЗ жасалган, андан бери проект согласованияда. Ошо башка документтер жок аларда. Жанакы притык салып аткан боюнча биз муну алып келе план бар экен да, өзүнүн чыгып алганчы проектисичи. Ошо боюнча кандай дейсиз? Жакын салыш керекпи? Дубалдын түбүнө чейин этажга туруш керекпи? Негизи бүт проекттин баары өзүнүн нормативный эме менен жазалат да. Муну көп норма иштейт да, бул проект жасалып атканда. Бул градостроительный, пожарный, санэпидстанциянын кыдаштар бүт норманын баары каралып, анан проект жасалат да. Ошонун негизинде үй тиги кошуна жакта карап турганда баягы мындай орусча айтканда торец глухой да. Андан границадан 2 метр баягы фундаменттин подошвасы чыкпагандай болуп 2 метр алыска чыгып мындай
границадан жылып посадка кылынган здание да. Бул негизи мыйзам боюнча биздин шаардын ген планы боюнча ал жер баягы бийик үй, турак жай, коомдук бийик үй салынганга каралган. Этажный зонада. Ген план боюнча мындай маселе жок. Эми бүгүнкү күндө түшүнүп атам, бул эжелерди дагы мен уже жакшы таанып калдык. Мен деле жакшы таанып калдык. Ошко кичине биякта мындай түшүнүксүз иштери бар. Заказчиктер менен кичине бири-бирине мамиле таба албай атат окшойт. Ошонун негизинде бул имарат мененби, бул элдерби? Ошондой сыяктуу иштер болуп атат бүгүнкү күндө. Ана мен дагы бир предложение кылдым. Эми ал жактын представитель менен чогуу жолугуп, бир дагы сүйлөшүп, бир ушуну бир эметиш керек да, жыйынтыкташ керек да. Эми мындай негизи ар бир адам Бишкекте укуктуу арызданганга, өзүнүн укугун билип эмне үчүн болуп атат. Бирок Бишкекте аябай көп мындай биз анын баарына тең чын эле убакыт бөлүш кыйын да. Бирок биз дагы өзүбүз тиешелүү документтер менен иштейбиз. Биз жөн эле биз эчтеке бир да эчтеке азыр бир жөн эле бир жерге барып бир павильон дагы мындай кое албайт адам. Бүт баары тең документ менен жазалат да. Анан эми биякта кичине арыз болуп атат. Эми эжелер да мени жакшы билет, түшүнөт. Арыздарыбыз мыйзамдуу да. Эми мындай да 3 метрге жетпеген. Мыйзам негизинде 114-токтом бар. 21-чи чыккан августта. Ошонун негизинде кошуналардан уруксат кереги жок деген бар. Бул градостроительный эме. Анан бул кошунадан уруксат качан керек? Баягы эгер чын эле границасын прям ичине кирип же четтен чыгып кетсе, ошондо бир уруксат алышат да. Азыркы градостроительный иш жүрүп атканда ал документти колдонушпайт. Мурат мырза, ошол жерди көрдүңүз беле? Сен барбайсыз ал жерге? Билем. Билесизби? Көчөсүнүн жолун билесиз кандай экенин? Ооба. Анан мындай кичинекей эле жерге, кичинекей ичке, анан бия парк, бия болсо жанакындай үйлөр, анан ошол жерге кантип 2-9 кабаттуу үйдү жасаган да, түшүнбөй атасыз. Биз башкы архитектура, мен анын жетекчиси. Же мындай тыгып койгондой эле сезилип атат да бизчи. Эми жөнөкөй адамга чын эле ошондой көрүнүшү мүмкүн. Бирок эгер проектти карасак, биз бүт пожар, посадкадан баштап, канча квартира, кандай расстояниясынан бери шарттын баарын карап туруп посадка кылабыз. Мейли посадка кылып атасыз. Мынакей жол бир эле машина, мен сурай эле алайын, бир машина кирип атат, бир эле машина, эки машина өтө албайт. Анан жана жерге квартира түшсө, жанакы машинаны каяка көрөсүңөр, анан өрт өчүрүүчү пожарный безопасность атасыз, кантип келет ал? Туура айтып атасыз. Бүгүнкү күндө жол чын эле фактически ал жерде мындай тар да, кичинекей да. 3,5-4 метр, бирок аны жок, ал деген ал общий сервитут деп жер деп коет, аны баары колдончу жер, ал жалгыз эле тиги бир үй бүлөгө карабайт, жалпы колдончу жер. Ошондуктан ал жол кийин чоңоет. Чоңоет, мында өзү круговой болуп, жок, проект менен неметип чоңоюп 6 метрлик жол болот. Жок, за счет парка так. Эми ал ген пландын проектисин паркка тийбейт, паркка бер жакта анда болсо ошо бул эженин үйү бар, андан бул эженин доомуна басат. Үйү кирбейт, алар биз границасына да кирбейбиз. Экинчи этаж кыласыңарбы, жолду кантесиңер? Эми ал Кантип 6 метр болот, там нет, там парковая зона. Эми шарттар, эми ошо биз ошо 6 метрлик жолду карашыбыз керек аяктан эми. Ал границаңызга тийбейт эче. Симферопольский, мына бул жерде үй. Сиз эми баягы бүт бардыңыз. Ортосучу. Кантесиңер? Эмне кыласыңар? Бияктын забору. Жок, Мурат мырза, стаңгалатабызда канча ошону кеңейтип кетесиңер? Же кеңейтсеңиздер биягында паркты кыйышыңар керек? Же үйлөрдүн дуалын алыш керек да? 3 метр бир машина батпайт экен. 2 машина батпайт. Бүт баары тең норма менен болуш керек да, норма менен. Баары тең, туурабы? Мыйзам менен болуш керек да. Сиз бүгүнкү күндө фактически жолду айтып атасыңар да. Андай болбойт фактически. Баары ошо жактын курулуш иштеринин баары тең жасалганда, жолдордун баары тең эми кеңейип жасалып атпайбы эми? Эми алар эми салып аткан жак менен эми калыш керек. Нет, там места нету. Нет, эми азыркы күндө может жок болот. Жок, жасалат. Каттан алат. Эми ал ошол учур келгенде эми жасалып чыгат ал. Проект жасаш керек. Бул жол эле көрүсүзбү? Ал жерде жана участокко кирип чыгышчы бир КАМАЗ кирип чыга албайт экен. Бир машина кирип чыга албайт. Анан курулуш. Мына бул эженин үйү прям дуалына чейин келип эле 2 метрден булардын үйү экен.
Аны ошондо жан дубанын түбүнө эле И ворота ачылбай калат экен, если уже 9 этажей салынса. Сиз ошону согласование бердим деп атасыз. Мен эже качан айттым сизге, азыр эле жана айтсам эле. Ушунтой эле тура эмес, бура бересиңер деп. Агыз это задание на проектирование. Не, ну мы когда к вам заходили, все согласовано деп айткансыз да бизге сиз. Согласовано деп айта элекмин эже. Мен айтып атам, камераны көрүнчү айтып коесуз, проект согласование боло элек. Наше ворота. Эми анда ошон баарын эске аласыздар дейм. мен эжелерге сиз мен биякта жүргөм, тиги вице-мэрге да кирем деп атканда биякта күтүп анан биякта да жумуштарым чыгып кетсем келип калган турбайсыздарбы? Ушуну мен да айтып түшүндүрүп коеюн дегем ушу. Эми ушундай иштер жүрөт, курулуш ушундай. Шаарды бир нерсе кылайын десеңер эле ушундай биздечи. Биз каршы эмеспиз. Барып башка микрорайон салбайсыздарбы? Эмне үчүн зачет нас? Микрорайон, турат чүгүлө. Региондор развивать этпейт. Микрорайондор создавайте рабочие места, стройте заводы, фабрики, людям негде работать. Аракет кылып атабыз, ошондой кылып атабыз. Алып сатмай народ болуп калат азыр. Эмне үчүн частный секторда, где люди обустроили свое жилье, где не рассчитаны дороги, инфраструктура, эчтеке жок. Вот существующий парк, освещение жок. Уборка жок, полив жок. Есть существующие проблемы. Решайте дорогу мы сами делаем. Биз шаарды азыркы күндөгү генпландын иштеп аткан документ негизинде өнүктүрүшүбүз керек. Ну вы модернизируйте этот генплан. Это люди же. Частный сектор, хотите 9-этажки построить, а остальные что, остаются и еще дальше четинде? Мы ошону момундай инвесторлор келип сатып алып, сүйлөшүп, мен сизге да айтып атпайм, эми тиги жанагы представитель. Эки этаж, эки контур 9 этаждын арасында калып калып атпайлы? Генплан. Жок болуп калып атат. Еще они в проекте указали нас как одноэтажные дома, ветхие одноэтажные дома. Деп указали. У нас там жакшы үйлөр. Жаңы салынган үйлөр. Буларды да түшүнсө болот, негизи баягы. Бирок шаарды өнүктүрүш үчүн ошол документ менен иштейбиз. Мен эч кандай бир мыйзамды биз бузуп, же мындай бирөөгө бир одоно бир туура эмес иш кылбай элебиз. Биз градостроительдин баарын, шарттын баарын карап, анан бир эми шарт түзүп атабыз. Эми биз дагы эметишибиз керек да, шаарды өнүккөнгө салым кошушубуз керек деп. Эми баарыбыз тең эле ушинтип эле арызданып эле салдырбай буттозуп отурсак, анда тоже туура эмес. Биздин дагы конституционный правабыз эме болуп атпайбы? Мен воротама укуңарды эч ким тебелеп эле, силер тебеленип атпайбы бизге? Тебеленип атпайбы? Байгүнү жана машина сет чыга албайт. Бир эле машина ошол жолдун баарын басып кетти. Бүгүнкү күндө алардын эч кандай негизги документи жок курулушка. Силер алдын ала эле ызылдап атасыңар мындай. Туура экен, эртең башталса айтасың, кеч болуп алдын ала. Негизи курулуш даже башталып элек. Негизи да жок курулушка. Проектси согласованиясы бүтө элек. Билишет алдын ала. Курулуш болот деп эле ызылдап атышат да мындачы. Элдерден үй сатып алып, үйдүлөрүн дагы объектисине дагы ушундай көйгөй бар. Мен аны билбейм, ага тиешем жок. Ага тиеши билбейсиз. Биз бир жыл мен эжелерге айттым. Мынакей камера жанагы курулуш компаниянын жетекчиси менен жолугуп, бир мамилелери бар окшойт ортосунда. Бир бүтпөй калган иштери бар да менин билишим. Силер менен. Мы же с ними не разговаривали даже. Бир нараачылыктар бар. Жөн эле адам арызданбайт. Ошо арыздарын бир өздөрү чечишсинчи, сүйлөшүп, жолугушуп. Анан бизге келсин айтсын. Биз мыйзам чегинде иштейбиз да. Эртең биз прокуратурага барсак дагы, ГКМга барсак дагы мыйзам алдында жооп беребиз. Биз туура эмес иш кылсакпы жооп беребиз. Но сизге дагы баягы айтып коеюн, тик заказчик менен бир сүйлөшүп, эметкилечи бир мамиле тапкылачы эми. Арыздана берсек эми иш бүтпөйт эми. Азыр вице-мэр айтты, что мы приостановили это тура эмеспи. Приостановили деген проектти токтотуп койдук, согласование эже 10 жолу айтып атам. Жана да айттым, азыр да айтып атам, камераны көрүнчө да айтып атам, эми кечке эле кайтып Наше согласие нужно деп айтты. Все равно, когда конфликтная ситуация болсо, мен сизге жана да айткам, это приветствуется деп. Бул деген жакшы мамиле болот. Ал кереги жок болсо дагы согласие соседпен эми мамиле да кошуна да урушпай. Мондай эметпейчи, чыр-чатакка келбей, мамиле эметпей, бузбай. Алып койсо, ушундай күн буга айланбайт болчу, монтип камера менен келип тиги мен баарына актангандай болбойчу. Мен элдерди ойлойт, мен тякка тартып, бияка эч кимге тартпай, биз мыйзам жегинде өзүбүздүн шарттуу ишти аткарабыз. А насчет изменения статуса эмне дейсиз? Изменение статус болгондо баары биздин согласие соседей оказано. Ага, ошол убакыт келгенде. Ну это качан келет? Каяктан билем, качан келерин?
госрегистрге барып, анан качан келгенде ошондо чечебиз. Мен аны койгондон анан мен билбейм ал. Биз макул болбосок сүрдүрөсүңөрбү же биздин колубузду подделать этип алышабыз. Эми ошол жерге барганда сизден уруксат точно сурайт болуш керек. Салып койгондон кийинби? Жо эмне үчүн биз керек? Не, вы почему согласие алып туруп анан салыш керек да анан. Салып бүткөндөн кийин анан биз согласие болуп сүрдүрөсүңөрбү? Мыйзам, азыркы мыйзам иштеп аткан мыйзам эже. Эртең бул мыйзам сизге да ошентип иштейт. Ну, азыр мыйзам боюнча от нашего дома должна касса не 14 метров отступать. И от ее дома, от моего, от Ириного дома. Сиз да курулуш курсаңыз, сиз да курулуш курсаңыз, Бишкек башкы архитектура сиздин да баягы кызыкчылыгыңызды ушинтип биз да ушинтип карап беребиз. Коштаңыз менен ызылдашкан күндө да биз ушу айтабыз. Ооба. Это вообще профессионально. Кандай кылыш керек сиздин оюңузча? Башка территорияларды алып, развивать этсин, завод, фабрикаларды курсун, элге же биздин кварталыбызды бүтүп эме уруксат берсеңиздер, ошондо жыйынтыктаганда эч кандай азыр проектирование топтоп турат. Курулуш башталбайт азырынча. Ооба. Курс башталганда мер чакырып атат. Рахмат. Элдердин уруксатын сурайсыздар ошондо, курс башталганда элдердин сураш керек да ошондо. Негизи айтып атат. Маалымат бересиз элдерге. Элдерге маалымат беребиз. Эжелер билет мени жакшы. Мени жакшы. Азыр маке вице-мэр менен да сүйлөштүк. Бишкек башкы архитектуранын жетекчиси менен да сүйлөштүк. Эми буга элдердин талабын угушту деп ойлойбуз. Бирок эч кандай бул жандагы кошунанын мыйзам боюнча уруксатын сурабай эле койсо болот дейт. Анан азыркы күндө бул Нур имарат курулуш компаниясынын АГЗдан башка, проектированиядан башка эч кандай уруксаты жок экен. Азыркы күндө бул проект токтоп турат экен. Албетте иш башталса биз ушу жашоочуларга маалымат беребиз деп айтышты. Албетте бул менен эле бул бүтүп калбайт. Ошо биякта анткени бул элдердин түбүндө салынып аткан курулуш, ал жерге бир КАМАЗ келсе да бул элдер угат эртең күнүнчө. Ошондуктан биз алдыңкы берүүлөрдө сиздер менен да карап туралы, көз салып туралы, жообун уктуңуздар мынакей ошол тиешелүү баарын көзөмөлдөп аткан, жетектеп аткан органдардын сиздер жообун уктуңуздар. Эми өзүңүздөрдө сактыкта кордук жок дейт, өзүңүздөр да карап туруңуздар. Анан өзүлөр айткандай эле иш башталган силерге кабар берет деп ишенебиз. Анан бир бүтүнгө келесиңер деп ишенебиз да. Ушу менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки берүүдө көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.